19-күн. Боорукердик. Ар бир эле боорукер адам боло албайт. Бирок мен үчүн боорукердик жашоо девизи болуп баратат. Бүгүн жаңы күн. Бүгүн мен максаттарымдын бири боорукер адам болууга жаңы кадам таштайм. Жакшылык жакшылык менен кайтат, бирок күтүү болбойт. Жакшылык жасап, кайра ага жооп күтүү болбош керек. Муну ийгиликсиз адамдар кылат. Менин жакшылыгымды унутуп коюшса дагы, жакшылык кылам. Менин жакшылыгымды түшүнбөсө да, мени күнөөлөсө да, жакшылык кылам. Жакшылык жасап, ага сыйлык күтүү — бул жакшылык кылуу эмес, ал контракт. Сыйлыкты күтүп, Кудайга жалбаруу кылган дагы контракт болуп эсептелет. Чындык жакшылык кылуу эчтекени күтпөстөн, бекер жасалат. Мен ордуна эчтеке күтпөстөн жакшылык кылам. Мен колуман келишинче көбүрөөк жакшылык кылам жана көбүрөөк жакшылык кылуу үчүн байлыкка, ийгиликке умтулам. Боорукер адам болуу — менин предназначением. Жакшылык кылымдарга сакталат. Жакшылык иштерди кылып туруу менен мен өлүмдү жеңе алам. Мен боорукер адаммын. Мен жакшылык жаратканга жөндөмдүүмүн. Менин жумушум менин сөздөрүмө, ойлорума, кылган иштериме чагылат. Мен бактарды тигем, картаң адамдарга жардам берем, жакшы иштерди жасаганга салым кошуп турам. Мен баардык муктаж адамдарга жардам бергенге аракет кылам. Алардын ичинде оорукчандар жана билим алгысы келген, финансылык мүмкүнчүлүгү жок адамдар бар. Дарыланууга муктаж, башкача айтканда, оорукчан кичинекей балдарга жардам берем. Мен аларга жардам берүү менен боорукер адам болом. Мен боорукерликтин өзүмүн. Ушул күндөн баштап, ушул минутадан баштап мени боорукерлик башкарат. Мен жакшы иштерди кылам. Ар бир өткөн күнүмдө жакшылык көргөзөм. Мага жашоо образы болуп калмайынча, мен өзүмөн дашып түшкөн берешен, боорукер болом. Менин кылгандарымды сындап туруучу жалгыз гана адам — бул мен өзүмүн, менин абийирим. Мен өзүмө гана отчет берем. Мен өзүм гана өзүмдүн боорукерлигимди, чынчылдыгымдын чегин аныктай алам. Эч ким менин жүрөгүмдү көрө албайт жана менин ойлорумду көрө албайт. Мен боорукер адаммын. Ушул сөздөрдү айтып атканым үчүн мен өзүмө суктанам. Мен пайдалуу иш менен алектенип атканым үчүн, башкалардын мыкты болушуна жардам берип атканым үчүн мен тагдырыма ыраазымын. Боорукердик кедейдин курсагын тойгузуп коюу эмес, ага кайырмакты карматып, балык кармаганды үйрөтүү. Мен ишенем, мен Кудайдын жардамы менен көп мектептерди ача алам. Ал мектептерден миңдеген адамдар финансыны башкарганды, ийгиликтүү болууну үйрөнүшөт. Мен элестетип атам, карыган чакта мен ошол мектептердин биринде адамдарга өсүп өнүккөнүнө, духовный жактан өсүүсүнө салым кошконума өзүмө ыраазы болуп, кубанып атканымды. Башкалардын ийгиликтүү болушуна себепчи болуу — чыныгы жакшылык. Мен миңдеген адамдардын ийгиликтүү, бактылуу, бай болуусуна себепчи болом. Мен ошого умтулам жана Кудайдын жардамы менен ошону жасайм. Мен өзүмдүн келечегиме ишенем. Мен боорукер болгонго, күндөн күнгө көбүрөөк боорукер болгонго жөндөмдүү экениме ишенем. Эртеңки күн бүгүнкү күндөн алдан канча жакшы болот. Мен эртең бүгүнкүдөн да күчтүүрөөк болом. Мен эртең бүгүнкү күндөн да профессионалдуу, билимдүү болом. Мен күндөн күнгө кымтыксыз мыкты, боорукер болом.